Саламатсыздарбы, урматтуу YouTube каналдын угармандары! Абдышүкүр ажы Нарматовдун «Адам» адебий китебинен үзүндү. Жашоо базары. Жашоо деген базарга кирип, таң калыштуу окуяларга күбө болдум. Базарда сатылып жаткан жүрөк көрдүм, сатып алынып жаткан акыл көрдүм. Заман деп аталган жерге ташталып, тепселенген сезимдерге дуушар болдум. Дүкөндөрдө чынчылдык, акыйкаттык илинип турса да, ага эч ким көңүл бурбай, эч ким сатып албаганына күбө болдум. Бирок ошол эле дүкөндөгү жалган жана алдамчылыкка кезекке тургандарды көрдүм. Ыкылас эскирип, модадан калган буюмдай өңү өчүптүр. Үмүт баасы көтөрүлүп, ала алгыс болуптур. Мына ушундай ар бир сөздүн түшүндүрмөсүн Абдышүкүр ажы Нарматовдун «Адам» адебий китебинен тапсаңыздар болот. Окуган Кипариса Сурахманова.